Азыр келсин да баардыгы. Ассалому алейкум, кыргыз элим, кутмандуу кеч! Бүгүнкү темабыз, туугандар, бүгүн Кемпир-Абадка келип кеткен УКМКнын төрагасы Ташиев боюнча болмокчу. Келип кыргыз элинин көйгөйүн чечкенсип, батыр кылып жүрдү. Бүгүн баягы троллдор, баягы блогерлер, Ташиевке караштуу блогерлер Ташиевди герой кылып, Манас кылып жүрдү го, тобо кылдым. Туугандар, эми мындай, туугандар, азыр келип элди ошо куршап элин алдап кетти, эл ишенди. Бирок бир нерсе бар да, туугандар, мен сиздерге айтып кетейин: протоколго колу коюлуп калган, туугандар. Ол протоколго колу коюлгандан кийин аркага секирсе, туугандар, эртең ошо Өзбекстан деген республика ошону көтөрүп чыгат. Протоколду көтөрүп чыккандан кийин международный сотко кайрылышы мүмкүн, туугандар. Же ошол эле Мирзаев, Өзбекстандын президенти, айтат да, баягы эркектин намызына тийип, сен эркексиңби же мындайсыңбы дегенде, Ташиев менен Садыр Жапаров экөө намызданып кетип, анан кийин бул сүйүнгөн эрте, туугандар, сүйүнгөн эрте. Мен ошентип эле айтам, бул азыр сүйүнгөн эрте, туугандар. Анан бүгүн эфирин көрүп, туугандар, ошол жерде Ташиевдин бир сүйлөгөн сөзү бар экен. Баягы бир киши чыкпадыбы, чоң атаңыздан калган жерби деди го. Анан ошо мен чоң атам асылбай сүйлөдү. Ол кыргыз элинин сөзү, ол илгертен ошондой колдонуп келген сөз, чоң атаңдын жериби деген. Ага ызаланбаш керек. Жолдош Ташиев, сиздин эле чоң атаңыздан калган жер деген, ол илгертен эле колдонуп калган сөз, ол чоң атаңан калган жерби депчи. Ошого ызаланбай, өзүңүздү кичине культурный алдып, этиканы сактасаңыз, сизди ким УКМКнын төрагасы дейт? Мисалы, баягы бандиттерге окшоп келесиз да, бандиттердей кыймыл аракет жасайсыз. Коюң да, уят, жашыңыз деле бир 55ке барып калды окшойт, эми кичине токтолуш керек да. Билебиз, катачылыктарыңыз кетип атат. Жардам бергенге совет сурасаңыз, беребиз советти. Мен сизге айттым, өзүңүздөрдөн өзүңүздөр эле жөндөн жөн эле турган.